Тарауих намаз, бұл рашо Рамазан айында оқыла тұрған намаз, құптан намазда айында оқылады. Бұл тарауих намазы біз семе жөнекөлі сүннет деп қойбашыз керек екен да. Бүгін күнде ошо биздин мусульмандардын алсызырағаныбыз, адашканыбыз ошол экен, жөнөлө сүннөт деп койгонучу. Болбосо сүннөт деген бул кимдин сүннөтү деп биринчиденчи. Бул болсо пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламдын сүннөтү. Бүткүл ааламга рахмат болуп келген инсандарга, жиндерге, акыр кыяматка чейин жашоону көрсөтүп кеткен дүйнөдө анын мухаты Мухаммад, асмана аты Ахмад, бейиш тозокту көрүп келген Аллах таала менен түзмөтү сүйлөшүп келген улуу пайгамбардын денесинен чыккан амалы сүннөт. Ким деген пайгамбарыбыз айтат: «Ман тамассака би суннати инда фасади уммати фалаху ажру шахид». Ким деген үмөтүм бусулуп кеткен, фасад болуп кеткен учурда менин сүннөтүм тирилткен болсо, ал адамга шейиттин соо берилет дейт да. Бир рибаятта келет, 100 шейиттин соо берилет дейт. Ошондуктан биринчиден биз жөнөкөй сүннөт деп эле калтырып койбошубуз керек. Балким иншалла ошол Рамазан айынын баарыңыздарды иншалла куттуктайбыз. Рамазан айы баарыбызга берекелүү болсун. Ушул Рамазан айында Аллах таала бизге белек кылып тарабих намазды берген. Ушул тарабих намазга баарыбыз тең окуп, ушу тарабих намазга убактыбызды сарптап, тарабих намазды окушубуз керек. Кандай эле хадистерде келгендей эле тарабих окуган адам намазга дейт. Бир хадисте келет: ар бир кылган саждасына, чекесин жерге койгон ар бир саждасына Аллах таала күнөөсүн кечирет экен. Экинчиден Аллах таала даражасын бийик кылат экен. Үчүнчүдөн Аллах таала ага ушундай бейиште касыр салып берет экен. Ал касырдын 60 миң эшиги бар экен да. Анан ушу ал болсо кызыл жакуттан жасалган, бриллиант мындайча айткандачы, кызыл кымбат таштан жасалган ушундай Аллах таала касырларды салып берет. Жана бейиштен Аллах таала ушундай бир даракты тигизип берет экен. Ал дарактын көлөкөсүн 500 жыл күлүк ат менен чаптырса да чыга албайт экен да. Ошондуктан биз кечинде оза ачкандан кийин, курсак тойгондон кийин жөн эле ошо менен калып калбастан, балким иншалла тарабих намаздарга барып, дагы мындан тышкары көптөгөн сооптор да бар. Ошол соопторду иншалла баардын толугу менен алып, тарабих намаздарга толук катышып беришибиз керек да.